Жашоо сүртүндөрү сынак. Эмре Алтоо. Рожда Демирер. Ахмет Курал. Керем Купажы. Тайфун Эрарслан. Замире Зейнеп Касапоулу. Бурак Сатыбол. Мерал Асилтүрк. Өзгүр Эмре Йылдырым. Эфе Караман. Конок актер Ешим Жерен Бозоулу жана башкалар. Режиссеру Чаргы Бенгүлдер, продюсери Жем Табак. Сиздин айта турган сөзүңүз барбы? Жок. Чечимиңизди урматтайм. Сизди түшүнбөй турам. Мен мындай болорун күткөн эмесмин. Процедура боюнча чече бериңиз. Макул, бара бериңиз. Чоң рахмат. Тынчшылыкпы? Агай, жумуштан кетти дейт го, бул чынбы? Үнзире, сөз тыңшаган кыздарга жарашпайт го дейм. Кенан, инспектор менен сүйлөшөлүбү? Агай, колубутубузду байлап туруп беребизби? Ооба, кирели агай. Тынч балдар, эмне кылып жатасыңар? Бул жер базар эмес, мектеп. Кабатыр болбой турула. Дагы аягына чыга элек. Бирок агай. Макул балдар. Силер бакчага бара бергиле. Мен буюмдарымды чогулта берейин. Той бой калышкан окшойт, дагы келе атышат. Келишсин байкеси, биз даярбыз. Калагандыңар аткарылдыбы? Кенан агайды бошотуп салышты. Эми бактылуусуңарбы? Буга биз да жаман болуп атабыз. Силер үчүн эми таянганыңар жок, эми эмнени ойлоп чыгасыңар? Ким билет? Сенден коркпой турганын да канча жолу айтышым керек? Мээсине кирбейт экен мунун. Күнүгө кайталап туруш керек. Кааласаң тапшырма берели. Күндө дептериңе жазып тур. 10 жолу жаз, 10 жолу. Бул балдар силерден коркушпайт. Эмне болду алтыным? Сага эмне жактыбы? Ооба, эмне болду? Эй, биз силер менен урушкандан тажадык. Туура кыласыңар. Досум, аба ырайы жакшы эмес. Сезип жатасыңбы? Ооба, мен сезип атам. Андай болсо кана кел. Кел. Келе кой. Ооба. Жүргүнчүнүн жолуна керек. А биз да тынчсызданып жатабыз, Кенан бей. Буга чейин мындай болгон эмес. Балким тиги тергөөчүлөр. Ойлогонуңуздай болсун эже. Эмне болсо дагы кайрымдуу болсун эже. Кенан, баарын алдыңызбы? Баарын алган жокмун. Эжелер, окуучулар калышты. Алар силерге аманат. Кудайдын ишенимдүү кишилерсиңер. Макул. Мейли. Жакшы калыла. Жакшы калыла. Агай, Жанар менен Пойрас дагы урушуп атышат. Эмне? Дагыбы? Балдар! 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 Токтогула дейм. Карабол. Эмне болуп жатасыңар? Жетишет. Болду жетет. Агай, булар өздөрүн укмуш сезип жатышат. Болду. Агай, биз. Болду. Кана кел. Жапчагыңды. Азыр акыркы сабакка киресиңер. Мен кафеге кеттим. Силерди ошол жакта күтөм.
Сагыңарды бүткөндө ошол жакка келле, түшүнүктүүбү? Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Duru. Duru. Эмне болду? Сүйлөшсөк болобу? Сүйлөшөлү. Бул жакта болбойт. Өзүнчө сүйлөшөлү. İşim бар. Кечинде bir саат бошой албайсыңбы? Кечинде сенин деле ишиң болсо керек, Бойрас, э? Урушасың, күчүңдү көргөзөсүң, колуңду көтөргөнгө дагы башка шылтоолорду тапкандырсың. Кенен агай үчүн абдан кагырдым. Рахмат. Текчелери да бош калды. Бул жагдай сизди ойлондурбайбы? Эмнесин ойлоном? Ойлондурбай койчу беле. Бир чечими барбы? Кандай? Эми агай, бул Кенен агайдын шкафы. Экинчи катардын үчүнчү текчеси. Бул сиздин шкафыңыз. Үчүнчү катар бул биринчи текче. Эми мындагыларды алып орундарын алмаштырсак эмне болот? Эки катарда толуктолгон болот, эч кандай маселе болбойт. Агай, коңгуроо болду. Макул. Анда мен сабакка кирейин, силер катардагы текчелерди жайгаштыргыла. Жеңилдеп калабыз. Metin, Kenan emi getebi mektepten. Bilbeyim. Geç gece oyuna barsak mı? Jalgız kaltırganız bolboyt ko? Jarayt, men de oşentip oylop jatkam. Eger sen gelsen. Пакизе, gel bul jakka, gel. Çaydı kimge alıp artasın? Çaynıkları orduna tura verip de çaptır. Biraz elde deyin dedim. Bu arada Özbeçi, beni güldürme. Cinim kaynav atat. Cumuş deyip çürüp, büt denem oğru atat. Çaydıtı kişiler suradı o. Ova, muzda para atat. Makul. Birok saat tıkara. 10 minütten en kayır alıp barıp koy. Bu yerde çay bekeremez. Oturup alıp, çay içe vergen deyip. Uktun mu? Makul. Rıfat, kayakta arıp çatasın sen. Gelecegi bizdi. Anca jaltırabayt ko. Tündün en karanğı uvağı. Tanga jakın kalgan kezi. Kozum. Hoş gelipsiz, Cezde. Hoş geldim. Kolunuzdağı emne, Cezde? Anan aytam. Мага чай бергилечи. Жезделердин жездеси, чайдын эң демдүүсүнөн беремин. Рыфат? Э? Кенан жездеге эмне болгон? Математик киши да ал. Математика жоопкерчиликтүү жумуш, козум. Анын тик бурчун ал.
Мунун тамырын ал, рационалдык сандар жана башка. Мээси бар сандар, ирээтсиз сандар, жиндиче сандар. Кандай десем, аябай оор, өтө эле оор. Ирфат, башым жарылат азыр. Жаштыгымды алдың го. Өзүң сурайсың, жооп берсе өмүрүмдү алдың дейсиң да. Койчу, мен чай куям. Атаң көр ай. İçim bışıp atat baldar ey. Oyumdan ketpey jatat bul okuya. Эми ушинтип эле Кенен агай кетип калабы? Ишенбей атам. Эй, yetkinim jetet boldu. Jakşı sözden söylüyorsun. Jok ey dostor. Kenan agay ketçilerden emes. Bolboyt mundai nerse. Uklaç men. Kenan agay ushul uwakka çeyin daima bizi saktap korgop kelgen. Эми ыйлакта бербей, агайыбызга жардам бербейликпи? Айтканга оңой албетте. Сейфи, ыйлаба суранам. Kenan agay bul kebetibizdi görse kapa bolur. Agay hiç nerse bilgizbeyli. Makul bu? Boldu. Duru. Emni oldu Boyraz? Süleymansın be, emni oldu? Göpten beri bir nerse aytayın degen. Эмнен айтайын дедиң эле? Карачы күндүн суугун мен ишип атам. Дуру. Сени сүйөм. Суранам. Эмнеге суранам? Сүйөм. Биринчи жолу көргөндөн бери. Өзүң билесиң. Эч болбосо сезип жатасың. Кайдагы сезген? Эмне деп атасың сен? Ойлогом ошентип. Мен үйгө кеттим. Эч нерсе дебейсиңби? Башка бирөө бар да, э? Жанар деген эмеби? Койрас башка бирөө жок. Болушун да каалабай. Азыр окуудан башканы ойлогон жокмун. Мен жол топ болбойм, кайра жардамчы болом. Karşı bolgonun başka sebebin bilem. Jok, başka kişin var. Men de bilem. Sen de apan okşop, meni tenin albaysın. Boyraz, tantıva. Men seni jakşı görüm. Birok bir tuğanımda jakşı görüm. Sen bunu bilesin. Aldı da manilu sınaktar bar, ağa dayar danış kerek. Tüşünüp atasın mı? Anandagı. Duru. Ne oldu apa? Sen jakşı elesin be? Bazarga baralı o. Meyli. Birinci bazarga baralı, anan tamak jeyle, anan kinoga baralı. Makul apa. Apa? Кенен агайдын маселеси эмне болот? Чынын укум келип жатса, анын пайдасына чечилбей калды окшойт. Сен Кенен агайыңды ойлобо. А көрөкчө эс алалы. Эс алалы? Ооба, сен досторуңа дайым ушинтип айтасың го? Кана, бир аз эс алалы деп. Анан белгине же yetkinlik туура эмес айттың деди. Агай бул дагы деп баштады. Эжей болсо балам үндү тамгалар бүткөндө жооп айтасың бу деди. Агай, биз дагы күлүп жат борубуз эзилди. Анталбай сарбалдар. Эмнеге агай? Эмне болмок эле? Сезимдер да. Бирок негиз ошол жакшы. Эми азыр калыпты кое турал дагы чындыкты карайлы. Кулагыңарды жакшылап ачып, мени укла. Мени жок деп элестеткиле. Алдыда эң маанилүү сынак турат. Жана бул сынакка жакшылап даярданышыңар керек. Муну менден аябайсыңар деп билем. Кабатыр болбоңуз агай. Сөз беребиз агай. Макул агай. Азаматсыңар. Силердин сөзүңөр мен үчүн жетиштүү. Мен номеримди болсо билесиңер. Кайда жашарым азырынча белгисиз. Бирок белгилүү болгондо Рафаттан сурап аласыңар. Азыр билбейм, балким жакын жерден иш чыгып калат. Туура болдур. Баарыңарды жогорку окуу жайлардан көргүм келет. Эң башкысы татыктуу окугула. Сүйлөштүкпү?
менин окуучуларым дейин. Сөздүн кыскасы, булар мени сүргүнгө айдашат. Бул кандай чежезде, я? Сиздей мугалимдерге ушундай мамиле жасашабы? Эч нерсе кылышкан жок. Кандай чагылышкан жок? Кандай кылган жок, жезде? Сүргүнгө айдоолор, себеби жок кетиргендер, кармагандар, мен эртең түптүз билим берүү министрине арызданам. Акырын чык кулайсың. Анан министрге эмне деп барасың? Силер менин жездемди айдай албайсыңар дейм. Тантраба. Ии, жезде көрүп жатасыз го. Дайым ушунча эле тантырай берет. Жезде, сизди сүргүнгө жиберсе, биз да сиз менен биз. Дөөрүбү. Ошондой болмок беле. Мен үйөсү менен сүйлөшөм. Бул жерде калып жашай бергиле. Анын үстүндө кафеңер дагы бар. Ии, жезде, ушул абалда дагы бизди ойлоп жатасыз. Атабыздай болуп, өмүрлүү болуңуз. Кандай болуптур? Аябай сонун болуптур. Бул ким? Биздин класста. Айттым эле го. Нил. Аа, Нил. Ии, ата. Дагы бир нерсе айтайынбы? Биз бул жакка жаң келгенде ошондо кайра айылга кетели дедим эле го. Кетпей эле коёлу. Бул жактагы досторун да жакшы көрүп баштадым. Мончогум, кел биз бөлмөбүзгө баралы. Жүр, жүр. Ии, мунжандай сени да тартабыз. Кел, кел, кел. Мени кара мончогум. Конок келди, кабыл аласыңарбы? Албетте, келиңиз. Келиле. Досум, эмне кылып атасың? Көргүм келгенден эмес. Тажап кеттим. Токто бир аз алаксайынчы. Макул, эткинге тийишпегиле. Тынччылыкпы? Пицца болуш керек, пицца. Уфи, болбойт. Мындай болбой жатат. Кана балдар? Сейфи? Ачка эмесмин. Сыйкырды таягыбыз болсо, баягы пойраздар менен урушкан күнгө кайра келип калсак, Кенен агай бизге эч жаза бербесе, өзүмдү күнөөлүү сезип жатам. Сүйлөй бербечи, анын кандай тиешеси бар? Албетте, досум. Пойраз жана кызычууларды биринчи эле күнү баштаган. Сенин күнөң жок, досум. Күнөө сенде эмес. Күнөө дурууда. Дуруунун кандай тиешеси бар? Пойраз дурууну сүйөт. А сен дуруу менен сүйлөшсөң, пойраздын жини келди да. Сейфи, дуруун аралаштырба. Мен эч кимди аралаштырган жокмун. Сага дагы, пойразга дагы көз кысып жатып, баарын баштаган дуруу. Өзүнүн күнөөсүн сезип жатат бекен. Сейфи, өлөнүп сүйлө. Пойраз менен дуруунун ортосунда эч нерсе жок. Болгону пойраз дурууга ашык. Аа, негизи ошол да. Сен эмне деген турасың? Эмне дегин келгенин көрүп жатпайсыңбы, досум? Дуру күлүп койду, сен сүйүп калдың. Кечээ ямур жөнүндө айта албай жатканбыз. Коркконбуз. Досубуз кайыргыбасын. Мунусун унутсун, экинчи эстебесин деп. Сен бат эле унутуп койдуңбу ямурду? Ушунчалык арзанга сатылдыңбы сен? Сейфи, эмне деп төрүп атасың? Дуру ким экен тополоң салгандай? Сейфи, жетет болду. Ортодон баарын башаламан кылды. Кандай назик кыз. Кандай ак ниеттүү пери кыз. Катыра калып келип, баарына көңүл бурганы. Досум, карачы. Сени кармаш үчүн кандай акылдуу кадамдарга барды. Азамат кыз экен. Жетет, эй! Жөн, болду, токтоткула. Эмне болуп жатасыңар? Жинди болуңарбы? Ким койгула аны? Чын эле азаматсың, Жанер. Сенин артыңа ким душман, кимдин дос экенин билдик. Досум, сен эмне кылдың? Эмне кылдың эми? Биз бир тууганбызбы? Көрдүңөр дос тууганды. Көрдүңөр. Сейфи, досум аябай ооруп калдыбы? Жан дүйнө мындай ооруган эмес, чын эле.
Ай дуру, борды издесің да. Я бачын эле күлкүлү экен. Ай, Аллам. Ай, ой, чарчадым. Ох, и... ай, ай, ай. Чарчадым. Ох. Эме сизге айткам кереги жок деп. Эмнеге? Кереги жок, карачы сонундарды алдык. Жанага гана. Эй, карачы. Дур, сонун экен, э? Магайбай жакты. Муну карасаң, кандай дейсиң? Барып дагы бирди магалсакпы? Экөөбүз окшош кеет элек. Апа. И кандайча апа апа? Кана кийип көрчү көрөйүн. Апа суранам. Түкөндөн кий десем, үйдөн кийем деп болбой койдуң эле го? Кана кийчи көрөйүн. Эрин беле кие калсаң? Кана кийчи, кандай көрүнөт экен? Макул. Аа, дуру, биз буга ылайык бут кийим эмнеге караган жокпуз? Ии, апа, кереги жок. Бирок буга ылайыктуусу жок да. Эртең барып бут кийим карайлы. Дагы сумкамды аңтарып атасызбы? Бул бала эмне эле сага кечкеч алып калды? Дуру. Пойрас. Дуру. Азыр бош эмесин, анан сүйлөшөбүз, макулбу? Бул бала эмне эле кечке чалып жатат? Себеби ал бала менин досум, апа. Боло албайт. Уккуң. Бул бала сенин досуң боло албайт. Боло албайт. Сабырдуу болгонго аракет кылып жатам. Муну өзүң жыйыштыр деп күтүп жаткам. Кийлигишким келбей жатат. Кааласаң эртең мектептен чакырып алып сүйлөшөйүн. Тантырабы, апа? Сага ушул керек болуп жатабы? Болду. Ошентип эле көрүңүз анан. А? Айтпайсыңбы? Мен уккум. Мен аракет кылып атам. Сени менен жакын болгонго аракеттенип жатам. Сага убакыт бөлүп атам. Сени базарга алып чыгып жатам. Эмне кааласаң ошону ал. Бирок буга жооп катары бир нерсе талап кылам. Бул бала менен жолукпайсың. Бул ушунча кыйынбы? Мага бир гана жооп берген сөзүң бар, жок деген. Эмне эле базарга чыгып калдык дейм да? Пойраз менен сүйлөшпөгөнүмдүн акысы ушул көйнөкпү, апа? Эми сүйлөшкөнүмдү каалабаган ар бир адам үчүн мага бирден көйнөк алып турасызбы? Мен да апам оңолуп калган го деп ойлопмун. Көрсө мени сатып алып аткан турбайбы? Сүйүүсү жалган апам бар экен, кандай сонун? Кызынан бир нерсе керек болгондо сатып алат. Апа, адамдардын баасы барбы? Атамды да ушинтип алдадыңыз. Галстук, көйнөк менен. Эми билдим атамдын эмнеге кеткенин. Чыгып кетиңизчи. Кечирип кой. Кетиңиз дейм. А дегенде үйдү үч көтөрүп кыйкырыңыз. Анан акырын кечирим сураңыз. Чоң рахмат апа. Көйнөк үчүн. Кино үчүн. Алган жүгөрүңүз үчүн. Анан бул алдаганыңыз үчүн. Бүгүн сиздикине барсам болобу? Кызым, мүмкүн эмес. Азыр сүйлөшө албайм. Бир-эки сааттан кийин чалам.
Makul mu? Рахмат, Айнур. Келгениңер абдан жакшы болду. Кенин көйлө кайгыра бербе. Чечим чыкканга чейин дайыма жаңда болул дедик. Рахмат, Метинбей. Баса, мүдүрлөрдүн ичинен эң жакшы мүдүрдүн бирөөсүз. Анча меселең го. Башка салганды көргөнгө чара барбы? Бул Кудайдын берген сыноосудур. Айттым го, көнүп жатабыз. Балким текшерүү чечими менен өтүп кетерсиң. Ушундай да болмок беле. Болбосо мен эртең билим берүү министрлиги менен байланышам. Метин агай, эми балдарды сизге тапшырдым. Элиф эже, сиз качан келдиңиз? Бир аз мурун, бирок атаң маанилүү иштерим бар дегенден тоскоол болгон жокпуз. Бизге салам жокпу? Кош келдиңиз, Метин агай. Кош келдик. Мен анда уктайын. Сага жомок айтып берейинби, каалайсыңбы? Мен кишинеке ала элем, Элфеже. Элфеже, уят кылас да, муну жакында үйлөнтөл деп жатабыз. Ошондойбу? Атам тамашалуу атат, өзү биринчи үйлөнөт да. Алло. Эмне болду, Зехра? Дуру сенин жаныңдабы, Кудурет? Жок, бир саат муну чалган. Келейин дегенден ишим бар дегем. Эмне болгон иш? Ошол маанилүү иштериңдин айынан кызың барайын десе чакыра алган жоксуңбу? Зехра, менин иштерим сени кызыктырбайт. Эмне болду, Зехра? Дуру кайда? Эгер бага албасаң, кызымды өзүмө бер. Кечиресиң. Бул жакта эмне кылып жүрөсүң? Сейф экөөбүз урушуп кеттик. Мен эшикти жаап чыгып кеттим. Сенчи? Апам экөөбүз уруштук. Ал муну үшүсүң? А, жок, жок. Сен кийип тур. Мен үшөйүн. Күн аябай суук. Менин өзүмдүн күрмөм бар. Ого. Күн суук. Бирок жанында сен барсың. Негизи бир аз бассак балким жылып калабыз. Чын эле үшүбөйсүңбү? Бир аз, бир аз жан. Макул, жүр. Мен билген бир жылуу жер бар. Күрмөңдү берейинби? Жок, жок. Ушунда эле барам. Шамал соолуп жатпайбы? Бойраздардын каалаганын аткардык. Куттуктайм. Ансыз да ушуну каалап жатышкан, урушалы, бири-бирибизди аталы, достугубуз, туугандыгыбыз бузулсун. Балдар, биз көп жылдан бери чогубуз. Эми болбогон нерсе үчүн тарайбызбы? Кенан агай кете элек, а биз эмне болдук? Угуп койгула, демек Кенан агай болбосо,
Biz birbirimizi cep koymak ekenbiz. Uşunday bu baldar. Mine tarap çatavuz be mi? Taramak bile, uşunday da bulmak bile. Biz dostlar ile emez, tuğanbız. Tuğandar da ançamınça uğruşup duruşat. Uşunday degileç. Birok başkalar da karap kalsaç. Birinci tuğanı korkoyt. Başkasına vurdurbayım. Gerek bolsa özüm vuram. Al telefonda. Alo, alo. Poyraz. Uğup çatam Ece. Telefonda duruğa verç. Düşünmedin. Ben sana telefonda duruğa ber de vatam. Sen çalvatmadın bile. Canında da. Ber aldığa telefonda. Duruyu demez bi. Kandayça. Sese, senin canın demez bi duru. Çıkıp getiptir. Bilmeyim emne bolğunu. Telefonun üyge taştap getiptir. Eş çaktan tappay jatam. Davatır bolboğunuz. Men taap kelem. Demek kaçıp gelgen jerin uşul bile. Бирөөн сүйгөнүн канча издесин? Билбейм. Мен түндө түшүндө кимди көрсөм ойгонгондо да жанымда болбосо аны жанымда деп элестетем. Ошого ашыкмын дейм. Анан ким менен ойгоносуң? Сен менен дурум. Дурум. Күндө эрте менен түшүндө укканга макулсуң го? Келесо, мен сага бул кыздын жанынан алыс жүр деп эдим беле. Дегенсиң, анда эмнеге дайыма бул кыздын жанынан жабышып кетпей калдың? А? Эмне сөзүн укпайсың сен? Болду, Пойраз, жетишет. Сен келишпе, дуру. Жетишет. Эмнеге келишпейт экенмин? Мен жашоомо тийиштүү нерсеге мен эмнеге келишпейт экенмин, а? Менден башкасынын баары менен жашоомо эмне үчүн келишет? Сага эмне керек деги менен? Эми сенин эч нерсеңдин кереги жок, дуру. Бул келесе до кишине ала турган өчүм бар. Аны азыр. Пойраз. Болду. Тур бол. Тур дедим. Тур. Токто. Тур жигит. Мага эмнеге жооп бербейсиң сен? Урбайсыңбы? Эй, ур мени. Эмне турасың? Ур дейм. Пойраз. Ит, жооп кайта. Мени ур, бир нерсе кыл. Келесе мени ур деп жатам. Ур дейм. Ур дейм сага. Ур, ур. Пойраз. Пойраз, жечет. Эмнеге ушуну менен жүрөсүң убактыңды кетирип? Эмнеге муну коргоп жатасың? Сүйөмүн аны. Түшүндүңбү? Сүйөмүн мен аны. Derindeyim, çok derindeyim.
Üşüyü kaldım. Tayak çekenden be, je sen uçaktağandan be. Bilmeyim. Jakşı elesin be? Ha? Jürü tur. Jakşı ele be? Jakşımın. Jakşımın. Süyom ana. Düşündün mü? Süyom men ana. Süyom ana. Kayaktasım Caner. Kayaktasım emmi. Ne oldu dostum? Seyil deyip jürgüm jürgüm. Ne oldu dostum? Aytpaysın mı? O şondoyda seyil bolmok bile. Boyraz çaptı. Dağız durap koyam. Men anı barıp sazayın berbesem, ikinci kamaz emes mi? Egin kanday. Seninkine karaganda ayay-ayay jakşı. Ey! Bas jürü, jürü deyim. Gel. Men al koyur az demine kılam görürsün. Alo, Hakan. Batırak basketbolu ayantına gel. Batırak deyim. Töpöl ölüşüp çattı. Ayası aldın arı akırında. Caner de Poyraz çaptı. Duru, men seni üyüne jetkireyin. Tokto, men gürmemde alılayın. Men tos kol buldum oşu etsilerge. Kağlasan bulacak da kal. Коңгургумдан коркпосоң. Эй жигиттер. Мага бир өңөр эмне болгонун түшүндүрүлөчү деги. Ии. Эмне дейсиң? Менин үйгө баргым келген жок, бирок. Эй, залдын ортосунда эмне тизилип турабыз анда? Келгиле отуралы. Кел досум. А, гел. Жигиттер, мага сөз бергиле. Бул иттерди өлтүрөбүз дегиле. Бул жашоого жаралгандарына нааразы болгудай болушсун. Аркаларына карабай качкыдай болушсун. Эми Кенан агай да жок. Сөз берем досум, сөз. Баарын жай карабыз. Сен эч кабатыр болбо досум. Биз баарын жай карабыз. Беркилер жанында беле?
Kayaktasın kızım. Kayaktasın Duru. Gir. Ne gülüyorsun? İyi, son jaraş kalıptır. Kalasın sağa verim. Çok rahmat. Bu jakta kim jatçılı? Men. Эми каякка жатасың? Балдардын жанына жатам. Андай болбойт да, мен кете берсем болмок. Жок, жок, болду, болду, сонун болду, сонун. Макул, мен калам. Макул. Мен да жаттым анда. Ии, айткандай, коридордун жарыгын өчүрбөйм. Оңдогу эшикте дараткана бар. Башка нерсе керек болсо чакыр мени. Макул. Жакшы. Эмне кылаттың эле ич күйдө? Сага эмне? Эй достор, мен түш көрсөм да, Дурунун үйгө келери түшүмө кирмек эмес. Бирок Жанердин таяк жегенин көргөндө Дуру коркуп калыптыр аябай. Сүйөт окшойт. Анан кармап турбайт белең. Мен баарына Кенан агайдын жагдайына жиним келип жатат. Силер жинденген жоксуңарбы? Поэрас буларды аңдыган болсо, же үйдү таап алса? Кыйын болсо келсин. Жанерди урган кандай болот ага көргөзөйүн. Ошондо Жанер экөөңөр да жараштыңарбы? Досум, биз тууганбыз да. Азаматсың эй. Кандай сонун? Эмне кылып атасың? Кимдердин жаныңарга жатам деп ойлонуп атам. Тууганым, тууганым десең да ийбейм эми досум. Мейли, жакшы жан. Балдар? Жезде кийинип алгансыз го? Ушунча жылдын көнүмүшү оңой эмес экен да. Өзү дайыма шалбырап жүргөн үчүн сизден чочулап кетти. Сиз көңүл бурбаңыз. Ата? Сиз бүгүн эмнеге жумушка барган жоксуз? Кокуй, сен дагы эле тамагыңды жеп бүтө элексиңби? Тур, бол, бол! Мен сени мектепке алып барам. Болбас, алла, алла! Эл журт мени көрсүн, анан сен да тигин илди көргөз мага. Бирок билгизбеңиз, э? Эй, сен билгизбеңиз деген сөздү кайдан үйрөнүп алгансың? Алла, алла! Кийин, кий муну! Алла! Чоңоюп калганын бат эле. Ал сумкаңды. Ата, биз кеттик. Жакшы барла, жакшы бар. Сени эч унутпайм, жаным. Уф, кудур бар, Рафат, бол! Жакшы бар, бай бай, Рафат. Унутпа мени. Жакшы бар, бай бай. Ии, жезде, сиз эмне кыласыз бүгүн? Билбейм. Чын эмне кыларымды билбейм. Эшикке чыгам го, жок дегенде. Эс алармын. Эс алып. Тынчылыкпы? Кайдан кычырап? Үйдөн. Эми үйдөн дегенде үйдөн эле. Үйдөн. Эмнеге бул тараптан келдиң анда? Анан бул кетең эмне? Неме? Тамашалашып жатып тийип кетти. Инзиле, кычырайсың го? Чоң рахмат. Ай-ай-ай, көз тийбесин. Рахматынды айтат, туура. Аябай кымбат окшойтту. Кредит калдык. Сөздү бурбагыла. Силер бир жакка бардыңарбы? Сен дагы таң атпай баштадыңбы? Эми Кенан агайсыз да мектеп болчу эле. Кет жүр. Жанер кайда? Бол, бол, бол. Өзгөчө мен үчүн сонун тамак болду. Мен үчүн дагы. Азырынча ушундай эле жакшы. Макул сүйгөнүм. Сүйгөнүм? Ооба, сүйгөнүм.
Окуудан көрүшөбүз. Туро. Мени кара. Каякта жүрөсүң? Каякта жүрдүң? Досумдукунда калдым. Чын элеби? Мен таң атканча уктабай сени күттүм. Ким ал досум? Кайда жүрдүң? Досумдукунда калдым дедим го. Ал кайсы досум? Көрдүңүз го. Аман эсен. Эми уруксат берсеңиз, мектепке барайын. Bir minut boş durmay jok. Dem aldırmay jok. Çınını aytsa meni kızıktırbayt. Kenan ağaydın okuyasından kabarıñar barbı? Emne? Kaygırıp jatasıñbı? Munun kanday tiyeşesi var? Sen daima bir nerse oylop turasıñ da. Seyfi, başıñdı julam senin. Eşiler bir nerse jaşırıp jatasıñar. Ey kız, kayra-kayra suraysın da eş nerse bolgon jok. Dostum, emne dep jatasıñ? Эмне болду? Бойрас каякка? Бир нерсе болдубу? Эмне болду буга? Дуру, сүйлөбөсүңбү? Мындай. Жанер экөөбүз сүйлөшүп атабыз. Эмне? Куттуктайм. Мунун эмне деген? Sen Janer'di tandadın. Demek özündün çeçimiñdi çıgardın. Kaysı çeçim? Biz ne uruştuk bele? Ova uruşup atabız. Çıkkınçılar özlerini bilgizip koydu. Sen emne alardan gözüñdi albay jaldıraysın? Ölüp keten siler bir nerse jaşırıp jatasıñar. Emne bolgonu aytmayınca sülöşpögüle biz menen. Жүрө үзүлө. Ой-ой. Эч нерсе болгон жок кыздар. Достор, эми жакында үй маселеси да, дуру маселеси дагы билинет. Жакында көрөбүз кайсынысы биринчи билинерин. Менимче биринчи дуруну маселеси билинет. Аны айтыш керек кыздарга. Баскыла кеттик. Кеттик. Мен Сейфини жакшы билем, ал көздөрүн алаңдатып калганда эле калп айтып жатканын билинип калат. Эй, болсо айтат эле да, кыйнабачы аны. Каякка? Дааратканага. Турусу көрдүк. Кычырайсың го? Үстүңдү өнө чечпей эле койсоңчу. Мектепте баары көрүшсүн. Жанер, түшүмдө бийиктен дагы кулаганымды көрдүм. Чочугандан озума учук чыкмак. Андай менде да болот. Кээде Суперменге окшоочам мен да. Жок, жок. Меники башкача. Кандай десем? Кулай берем, кулай берем, дайыма кулай берем. Гүлбө, байкуш бала коркуп калган тура. Борморуп кетти. Болду эми Гүлбө. Бала аябай коркуп тур. Байкуш бала. Кыздар, силер бир аз эшикке чыгып келгиле. Сабак башталат да. Сабак башталганда келесиң да, алтыным. Бар. Силер да, болгула, бол. Сен каякка? Кое тур.
Paltoңду көрдүк. Аябай сонун экен. Бирок анча болбой жатат. Paltoңду кооздоп койбойлубу? Эмне алып жатасыңар? Токто, бергел, бергел. Эмне кылып жатасың? Аа, карап тур. Азыр кандай сонун оюлар пайда болорун. Чоң кыз, сен моданы карабай элесиңби? Кара, сонун болот. Тибечи. Чын эле, а кайбай мода. Ова, ова. Андай кылба, суранам. Жөнчү. Кое бер. Бул эмне кылганыңа? Раунд 1. Биз бир нерсе кылдык. Эми кезек силерде. Үзүлө эмне болду? Айтпайсың эмне болду? Атам ушул пальтону алам деп. Али төлөп бүт элек. Мен кантип айтам эми? Языр силерди. Кенан агайга берген сөзүңөрдү унутпагыла. Эй кыздар, Кудайдын каары түшкөн күнүңөр болор. Мындай пастыкты силерден башка эч ким кылбайт. Жасаңар Кудайдан. Оозуңа карап сүйлө. Алың жеткен сөздү айт. Башыңарга келет бул сөздөр. Мен сенин башыңды жарам. Анан таарынба. Көрөбүз. Макул балдар, акырын. Акырын. Отургула. Бүгүн силерге Гогольдун пальтосун окуп берем. Эжей, бул темабызга байланыштуу экен. Эмнеге? Эмне болду? Елиз менен Пелин Үнзилени кыйнап пальтосуна лак төгүп салышыптыр. Жакшы. Анда биз дагы өзүбүздүн пальтобузду баяндайлы. Үнзиле, кана пальтоңду берчи. Силер болсо лагыңарды бергиле. Эжей, бизде лак жок. Бергин дедим. Чыгар. Елиз, сен өзгөчө мода менен кийинесиң го? Карачы, бул аябай модалуу экен. Сага да жарашат болуш керек. Кана, тургун, кийип көрчү. Кий. Кийгин дедим. Кий. Мына. Аябай жарашты. Бүгүнкү сабак бүткөнгө чейин үстүңөн чечмей жок. Пальто. Мамлекет кеңселеринин биринде. Ии, деди. Эмнени которумду каалап жатасыңар? Жакшы калгыла, балдар. Алдагыны чечпегин. Мен карап турам.
Rıfat, uyalbaysın sen, cindisin o. Kenan cizde geteyle o kızmatın beripsin de. Kozum, anım benim ne degenin? Uyat dayı, Allah Allah. Men dayım ne derim de bilmeye kaldım. Mağa ver, alaksız duram dedi. Makul dedim. Pakize şıpırgımenen sülgünü alıp gel. Cezde tarın bağız. Gel, mınday oturunuz. Geliniz, oturunuz. Gel oturunuz beri, es alıp duralım. Men muğalimdik kesipten çıkara. Başka cümüş kılgan jokum da, kara. Jok cezde, hiç nersemez makul. Ova cezde, gönülüzke jakın albanız. Barı jayında olut, görürsüz ko? Men özüme işensem gana. Etiyat bol, kesip alba. Jeray. Jazanın en jamanı sürgün bol otuken. Мен бул баланы ансыздагы көрүнгөн жерде аркамдан ээрчитип жүрөм. Кенен агай, менимче өзүңүздү калп эле чөктүрүп жатасыз. Эми канчалаган жеке мектептер бар, ошолордун бирөөнө киресиз. Бул кыз оңой кыз эмес экен, акылы мага окшош. Ооба сизде канчалаган жеке мектептер бар, жайгашасыз да. Ошондой дейсиңби? Суу акыл менен ойлонуш керек экен. Мен эшикке чыгып эс алып келейин, макулбу? Жакшы болот. Çınlar üçün ben jaman görbögülü, makul bu? Cezde, kaydağı jaman görgende aytasız. Mindu aytkanıngız bolmok bile, Cezde. Özün jogotup koydu, Kenan da aşan, ya. Emne oldu, Elvejey? Kenan ağay, salamatsız. Jakşı olgun hareket kılıp jatabız siz. Geçe oylonu oturup, oyma menchik mektepte iştegen kurgum geldi. Kalasan siz beni joluktıralım. Biraz murda Rıfat da şunday aytı. Bilbey jatam. Menimçe bir sürap körölü. Jakşı bolot, körölü. Kalasanız mektepten keyin barsak bolot. Makul, baralı. Makul anda, çıkkandan keyin sizge çalam. Makul, rahmat. Şoğun rahmat. Kenanga jardan bergenim üçün. Geçiriniz, sabahı barışım gerek. Görüşkünce. Elif. Мен электрик, электростатистика темасын түшүндүрүшүм керек, бирок эч кандай куралым жок болчу да. Эгерде спортзалда мурун лаборатория кылып колдонуп жүргөн жер бар, ошол жактан тапсаңыз болот. Рахмат. Кыймыл жаныбарлардын орто айырмачылыктары. Жаныбар тамактануу кыйынчылыгынан арылуу жана түгөй табуу үчүн аракет жасашы керек. Жаныбарлардагы жер алмаштыруу сүзү, чуркоо, учуу, жылуу аркылуу кыймылдашат. Кана? Учуу кыймылдарына мисал айткыла. Эжей, Эткин дайым учат экен. Тамашаңды кой. Ооба, учуучуларга мисалы куштар кирет. Анда жылган жаныбарлар кандай? Эжей, Үнзиленин пальтосу ит болду, сүрүнүп жүрөт. Жетет. Бул жакты уккула, кана? Эжей, даратканага барсам болобу? Барып кел. Кана, кай жерге токтолдук эле? Бери кел асмандын ээси. Эмне кылып жатасыңар? Кой бер колду. Азыр ушуканды үйрөнөсүң. Кой бер эле мени. Үйрөнгөндө бар оңой болоштой. Кой бер. Кая калып баратасыңар мени? Бул эмне кылганыңа? Мындай кылбагылат. Kayaktan mı ben? Mekteptin çatırındasın. Niye kılıp çatasın ağır beni? Koy ver gile. Bulun ne gel? Bir minuttan giyin, cerge kılaysın. Andan giyin, büyüklükten korkmaya kalasın. Uçunday da zökür bulasın ağır ya. Dur anam, koy ver gile içi beni. Eskim yok bu. Yardam! Emne kılıp çatat bulacakta. Emne kılıp çatasın. Ağay dostuzluk içine tamaşırasak, аябай коркуп кетти. Thank you.
Hey yetkin, sen ayakta jürdün e? Tınığı bütküçö sen izdedik. Eş nerse olgon jok, mağa tiyişpegilech. Ушундай да зөкүр болосуңар буя. Жардам! Эткен сагам не болду? Эмне болуп жатат? Суранып кой бергиле мени. Мени эмне кылып атасыңар? Мени битпегилечи. Жылдын видеосу болот бул. Жардам! YouTube'та, Facebook'та, Twitter'де биринчи орунда болот. Балким телевизорго да чыгат. Досум, мен чыдабайм буга. Өмөр. Сөз бергенбиз. Seni menen süleşöz. Sen menen emnege kız jigit bolbogonun deme tüşündüm. Jana uşuğa şükür kılatam. Boyra sen hiç nersege tatıktı emessin. Kenana kaysağa boru açıp atat. Adam bolsun dep özü mektepten ajırap kaldı. Senin kılganıñdı kara. Seni dağı köbürek baktılı kılam. Mından kiyin kılgandarıñdı körüp al. Отургула. Сабак болбойт деп ойлосоңор жаңыласыңар. Демек, өткөн жумада кайсы теманы өттүк эле? Бороон жана шамал. Ооба. Эже. Эли менен Елис үнзүлөн пальтосуна лактоп салышты. Ордуңардан тургула. Бол кызым, батырак. Эмне кылдыңар эле? Эже, мен класста жалгыз турганда Пелин мени Елис келди. Анан Пелин? Айтпайсыңбы кызым? Сени угуп жатам. Эже, калп айтып жатышат. Биз ошончолук жиндип эле Кенан агайга бизди жаман көргөзүп жатышат. Эмне кыларын билбей калышкан го. Отургула ордуңарга. Сабактан кийин сүйлөшөбүз. Елис кайда? Салих агай карта бөлмөсүн түзүү үчүн жиберген эжей. Макул. Ооба. Шамал жана Бороон. Шамал 63 чакырым ылдамдык менен соккон булут. Жамгыр жана чагылган сыяктуу. Атмосферанын таасири болгон өз алдынча тутум. Колуңду оозуңан тарт. Экинчи мындай чачыңды көрбөйүн. Эгер саатына 123 чакырым көрсө чыкса, анда булар тропикалык шамалдар. Муну бороон дейбиз. Эже, эмне болду балам? Тиги Америкадагы бороондордун атына дайым аялдардын ысымы ыйгарылышынын себеби эмнеде? Билбейм балам, эмнеге ыйгарышкан? Себеби эже, бороондор аялдарга окшош. Кадимки эле аялдар сыяктуу акырын келишет, бирок кетип бара жатып, бир эле карасы эле машинелердин баарын алып кетет. Балам, эмне мынчага удулсуң? Окууда эмне ишиң бар сенин? А? Телекөрсөтүүлөр сен сыяктууларга муктаж болуп жатышса керек. Мындай жоруктар ал жаатта ишке жарашы мүмкүн. Отур. Ооба балдар. Досуңардын маанисиз жана керексиз күлкүсүнөн кийин сабакты улантабыз. Каерге токтодук эле? Бороон жана шамал. Азамат. Рыфат, бул сенин номериң. Эмне көзүңдүн номериңди жазып койдуң? Козум, кездем акча кармаганды такыр билбейт, чачып жок кылат. Ошондуктан өзүмдүн номеримди жаздым. Рыфат, Кенан жезди десең, ал үчүн аябай кайгырып жатам. Акыр күндөр такыр көңүлү жок. Козум, көңүлдүн жоктугу грипп сыяктуу өтүп кетет. Бирок сенин кейигениң туура. Каякта жүрөт ал? Бул эмнеси? Thank you.
Апа ке, коркуп атам. Досум, антпе, досум. Кулатпачы мени, сыранам. Кулатам, жишетам мен сени. Шекерген айлантам мен сени. Күн батканда капка салып, алыскан эй ырбытам эй мен сени. Кулатам, жишетам мен сени. Шекерген айлантам мен сени. Тирен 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 Жардам ба! Ачан качайын ун чыкпай жүрөрөбүз. Досум Еткин, сени урган алар. Үнүңдү чыгарбай отурган сенсиң. Корко тургандар алар, сен эмес. Эчким жокпу? Айткандай болмойт. Бардык мектеп эни шылдыңдап жатат. Силерде эмес. Сени шылдыңдаганы, бизди шылдыңдаганы болот. Баарыңар отургула ордуңарга. Силер эмне көрүп жатасыңар? Агай, күлкүлүү видеолор бар. Ошону көрүп жатабыз. Тартып жатканыңда аябай көңүлдүү болдубу? Отургула. Достор, бүгүнкү темабыз электр тогу, фаза жана теңдик. Volt. Өлтүрүшү мүмкүн. Өлүмдөн баары коркушат, туурабы? Эмне дейсиңер? Достор, электр зымдарга конгон куштарды эмнеге тогурбайт? Куш мээлүү болгондуктан тогурганын сезишпейт. Күлкүлүү экен, э? Чын эле күлкүлүү. Тогурбайт, себеби зым жердештирилген, чукул туташуу жок. Хакан, келчи. Айтыңыз агай. Угуп тур. Мунусу фаза, электр. Бул болсо теңдечү, же жердештирүү. Эгерде өткөргүчтүн эки учу силерге тие турган болсо, же бир гана фаза силерге тийсе, мунусу силердин жер менен байланышыңар болот. Мисалы, Хакан досуңар азыр өлүп калышы мүмкүн болчу, бирок өлгөн жок. Эмнеге? Вилканын сайгычы жок болчу. Күлбө. Өлүмдөн баары коркот, туурабы? Отур ордуңа. Кир. Агай, видео жөнүндө уктуңузбу? Ооба, уктум. Бир нерсе кыласызбы? Жок дегенде балдарга эскертүү бересизби? Ал видеодо Еткин жалгыз экен. Өздөрүн өздөрү тарткандыр балким. Үнзүлө жөнүндө уктуңузбу? Ооба, эжей, аны да уктум. Бирок сиз жазалап турсаңыз деле. Эми уруксат берсеңиз ишимди кылайын. Эмне болушун күтүп жатасыз, Салих агай? Чыр чыгышымбы? Элифеже, баарына көз салып жатам. Кабатыр болбоңуз. Мынчалык ырбата турган эч нерсе жок. Угуп жатам. Ооба, Кенан Даашан арызданбай турганын айткан. Макул. Макул анда. Инспекторлар эртең окуучулар менен жолугуш үчүн кайрадан мектепке келишет экен. Кенан агай да келеби? Албетте. Макул. Жакшы калыңыз.
Кезде, сиз эч кабатыр болбоңуз. Мен сизге сабак өткөнгө жарнамайлык койдум. Кудай сакта. Жария кылдым деп бардык Стамбулга кабарлагансыз. Болгону кафенин терезесине илип койдуң. Кафеге келгендер аны көрүп окушат. Макул балдар, макул. Эрфеже жеке мектепке сүйлөшүп келди. Азаматсыз жезде, андан көбүрөөк акча табасыз. Мен акчасы кызыктырбайт. Макул, бирок билим берүүгө хобби катары барып турасыз. Эмне дейин эми жезде? Салам. Аа, кош келипсиз. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшымын. Кош келипсиз. Сынчылыкпы? Бүгүн эрте чыгыпсыз го. Акыркы сабагым бош эле, чыгалыбы? Чынын айтсам, кылганыбызды туура билбейм. Бирок чыгалы. Жезде, Кудай жолуңузду ачсын. Билбеген сурооңуз болсо, убакыт коротпой кайра кайтыңыз. Рифат. Эй, мен күч берсин деп дуа кылып атам, козум. Алла Алла. Достор, Метин агай биздин өчүбүздү алды. Көп сүйүнбөгүлө. Бул жакшы күндөрүм бар. Эртең таң атпай мектепке инспектор келет экен. Салих мүдүрдүн эшигинин жанында күтөт экенбиз. Түшүндүңөрбү? Тергөө калышат экен. Мейли анда. Сүйүнбөй тургула. Кенен агайыңарды эми эч ким коргой албайт. Мектепке чакырыласыз. Эртең инспектор кайра келет. Окуучулардан сурап чыгышат экен. Бул дагы сиздин пайдаңызга чечилиши мүмкүн. Менин үмүтүмдөр жок. Эми чечим чыкты деп ойлоп жатам. Бул жеке мектепти да баламдын суранычы менен кабыл алганга туура келди. Ушундай кырдаалда адамдар белгилүү болот экен, түстүү кагаздай болуп. Эч нерсе эмес. Жакшыраак жооп алып калаарыбызга ишенип туралы. Эми жок дегенде эртең бүрсү күнү иштер жумушуңуз болот. Кенан Дашан мектептин эң алдыңкы математика мугалими. Айрыкча окуучулары менен болгон мамилеси мага абдан оң таасир этти. Астафурулла эжей. Түшүнүп турам, бактыңыз бар экен. Математика мугалимиңиз бошоп кеткен, өз убагында келип калдыңыз. Бирдике даярданышыңыз керек. Айрым иш кагазы бар, аларды алып келсеңиз, аларды жогору жака жиберип, анын сизге жообун айтабыз. Чоң рахмат. Рахмат. Сизге чоң рахмат. Анда уруксатыңыз менен. Албетте жей, суроомду туура түшүнгүлө, бирок мектептен эмнеге кеттиңиз? Мага жала жабылды. Мен дагы өз ыктыярым менен кетүүнү чечтим. Чын элеби? Аябай жаман болуптур. Күнөөсүз эле адамга окшоп турасыз, бирок ага карабастан, эгер сизге тергөө иштери ачылган болсо, анан жаза алган мугалим болсоңуз, биз эмес, башка мектептерде иштетпейт. Ата-энелер угуп калса кыямат болот. Мен түшүндүңүз да, э? Албетте түшүндүм. Убактыңызды алып койдук, кечиресиз. Жакшы барыңыз. Жакшы калыңыз агай. Капа болбоңуз Кенан. Кечки акылдан таңкы акыл. Көп кайгырарыма ишенбейм деңизчи. Аракетиңиз үчүн чоң рахмат. Бирок мен мугалим болбой эле башка иштер менен жашоолансам деген ой келди. Кайгырбачы Эткин. Ансыз да Метин агай өчүбүздү алды. Кыйратасыңар. Эл журтка силер шылдың болгонсуп. Элиф эженин айтканы да жакшы болду, э? Так сыяктуу көрүнбөй эле турат. Эмне эле? Аты эмне эле? Мурда мода болчу го. Минтип көнөктөрдү ылай окшош боекторго батырып заманында. Түр салуу ал. Ооба, ошондой. Түр салгандай эле болду. Сенин да күрмөңдү алып алдым. Рахмат Өмөр. Эч нерсе эмес сиз иш. Мейил дегилечи. Кинан агайдын көңүлүн кантип көтөрөбүздү ойлонбойлубу? Киного баралы?
тамака чакыра аланы. Угуп жатам алтыным. Кафеге баратабыз. Кенан агай дал жакка барат. Сен да кел. Сагындым. Жок, кыздардын кабары жок эле. Бирок эптеп түшүндүрөбүз албетте. Бир аз таарынышат. Макул, макул, көрүшкөнчө. Чын эле балдар. Сонун пикир, эң сонун пикир. Ал эмне сонун болгон? Неме? Мен жолдон айтам сага. Кеттик. Жүр азыр чыгалы. Балдар кандай? Жакшы, баары жайында. Кудай, этият болуңуз агай. Метин агай, биздикилер менен Поиразды Эмил Фечей турушат. Биздики силердики дебегиле деген да. Бирок кабатыр болбоңуз. Балдар да келди. Кош келсиңер балдар. Кош келсиңер. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы агай? Саламатсызбы агай? Саламатсыздарбы? Жакшы, жакшы. Өзүңөр кандайсыңар? Рахмат агай. Жанер? Сага эмне болду балам? Эшикти сүзүп алдым. Агай, бизде математика сабагыбыз болгон жок. Агай, ичибиз атышып калды биздин. Агай, биз ал сабакты кантип толуктайбыз? Кандай болот ал? Эми мындай. Марио, мага жардам берсең жүр. Агай, доска сиздики. Агай, Кенан агай, жезде алдыгын үздүр тактасы. Рефат, сен мындай өтчү. Макул, кана кайсыл жерден токтодук эле? Чексиздик жана үзгүлтүксүздүк. Макул. X өзгөрүлмөсө эгерде, A өзгөрүлмөсүнөн кичине болсо жана оң жактан жакындашып турса, муну оңдон жакындашуу деп атайбыз. Жана мындай көрсөтүлөт. Эгерде X өзгөрүлмөсү иреттүү сандан чоң болуп жакындашса, анда аны да оңдон жакындашуу дейт. Жана минтип дуру? Агай, сабагыңызга катышсам болобу? Бул кайдан чыкты эми? Мен сага анан түшүндүрөм, бирок урушпайсың. Кел отур. Балдар, билесиңерби? Негизи бул адамдардын бирин-бирин таанысына окшош. Кээде туруп өз жашыбыздан дагы кичине көрүнөбүз. Кээде улуу көрүнөбүз. Ушул жагдай каршы тараптын бизди туура эмес түшүнүп алуусуна себеп болот. Ушундай учурда бизге болгон турушу менен жакындаган кишилерге бир мүмкүнчүлүк берсек пайда болот, туурабы? Кана, эмне деп жаттык эле? X өзгөрүлмөсү бул өзгөрүлүүгө болду, сабак бүттү. Чоң рахмат агай. Алтыным, мени менен кал. Барыңар мени кечиргиле достор. Бас. Агай, сиз кайда барсаңыз барыңыз, бирок биз дайыма жаныңыздабыз. Рахмат агай. Жакшы болуңуз. Барыла балдар. Жакшы, жакшы, жакшы барыла. Жумушуңузга ийгилик, Кенан. Чын айтсам, бул жакта жакшы курс болот го. Бул жактан курс болбойт. Болбойт, болбош керек. Болбойт, бул жерди эс алуу жайы деп билет. Болот, болот. Кандай дейсиз Метин агай? Макулсузбу? Элфежей. Макулбуз. Макулбуз. Агай, анте көрбөңүз, болбойт андай нерсе. Рифат. Насыя маселесин эскертейин. Насыя маселесин эскертейин, а? Тагдыр урду эми. Сиз дагы уруңуз. Сен мага анстага жеке сабак берүү үчүн аракет кылып жатпадың беле? Сабакты үйдөн бересиз деп ойлогом да. Ой, кичинекей бир курс ачтык десек болот. Ошондой болду окшойт. Биз кетели. Жакшы калыңыз. Жакшы барыла. Айнур кайда? Айнур кайда? Айнур кайда? Сабак берип жатып Юсуфту унуттуңуз. Айнур аны алганы кетти. Алла, алла. Коркуп атам. Поираздын достору менен кылгандарын көрүп турасың. Дагы урушуп кетесиңерби деп аябай коркуп атам.
Мен Пойраздан да башкасынан да коркпойм. Сен жанында болгондон кийин эч нерседен коркпойм. Ой, Кудай ай, жакшы көрүп калыптыр. Сүйөт эмиш. Негизи жакшы кыз. Мен жакшы жаман деген жокмун аны. Болбойт да мындай. Ямур чалып жатат. Кандайсың? Жакшы, бирок аркаңарга бурулуп карасаңар да, андан да жакшы болот. Эмне дейсиң? Сюрприз! Кыздар, аябай сагындым силерди. Айшыгүл мага көнүш үчүн бир аз убакыт керек го. Айшыгүл бир аз чукчуңдай берет. Бирок жакшы кыз. Алдасага көнөт. Түшүндүрөбүз. Эмнени? Бири-бирибизди сүйгөнүбүздү. Анан болбой баратса айтпай коем. Эмне? Тамаша, тамаша. Айтам. Кандай дейсиңер? Бир жерге барып отуралыбы? Балким Жанерди да чакырып алабыз. Биз үйгө кетишибиз керек. Ооба, биз үйгө баралы жаным. Кандайчы? Көптөн бери көрүшпөй, мен силерди сагынып келсем, ана силер үйгө кетебиз деп. Кыздар, бул эмнеңер? Анда болуп тур. Мен силердин дартыңарды билип алам. Кандай болсо да биз бир класстабыз. Эмне? Эмне? Ооба. Колдоо алтындын баркын жоготкондо билгенибиз кызык. Оорубай туруп ден соолуктун, өлбөй туруп жашоонун, жоготпостон туруп ээ болуунун баркын билген кыйынбы? Бүгүнкү Нанды кафеден башка, класстан башка өзгөчө адам экендигин түшүндүм. Мугалим болуу башка кесипке окшобойт, ал башка сүйүү. Эшек суудан өткөнчө дегенге окшогон кесиптештеримди ойлоо менен аларды да түшүндүм. Мугалимдик ишти айлык, пенсия үчүн иштебейт, ал менимче кесип эмес, ал сүйүү. Мугалимдер болгону сүйүшөт. Сүйүүсүн жоготом деп тургандардан эгер убакытты кайра артка жылдырсак, мурдагы каталарыңды кайра кайталайт белең деп алардын сезиминин кандай болгонун сураш керек. Жоготуу коркунучу баркын билгенге, жоготуубуз болсо сабак алууга себеп болот. Бүгүнкү мага үйрөткөндөрүң үчүн чоң рахмат, Кенан мырза. Баары сонун болот. Дуру, сен чакырып атат. Бул жолу өз тарабыңды таңда. Кел кел агай Дуру. Бул жакка эмне үчүн келгениңди билсең керек. Ооба агай. Анда Кенен агай кандай киши? Аны кандай менен өздөйсүң? Биринчи ошондон баштайлы кызым. Айта кой. Мага айта тургандарыңды болгону сен жана мен гана билем. Ошон үчүн кабатыр болбо. Кенен агай, аны мен жаңы эле тааныдым, бирок абдан жакшы мугалим. Бир гана математика сабагын түшүндүрбөйт. Мисалы, кечээ бир канча окуучуга сабак өттү. Артта калбагыла деп. Силер аны мектептен кетиресиңерби билбейм, бирок бул аны кызыктырбайт. Ал болгону кафеде чай ичип атып, ошол эле учурда калтырган сабактарды түшүндүрдү. Бул үчүн акча алдыбы? Жок агай, астафрала. Кафе тууганыныкы экен. Чайларды ал алып берди. Түшүндүм. Кенен агайды кетирбейсиздерби? Чыга берсең болот. Мага Пойразды жибер. Макул агай.
Koyraz, sen çakır odan. Gel gel ağa jigit. Bilişimçe okuyanın başka karmanı sende oktum. Berkisi Caner. Demek Boyraz, genen ağa jöndem neler de aytalasın. Sen uup çatam. Ayta ver. Baldardın sın pikiri işke jarayt. Men de oşun toylup çatam. Ançalık köbü müttönbeş kerek. Akırı prosedurağa ketet. Ova. Kenan Mırza toora aytat. Prosedura bul. Kenan Mırza'nın getüsün kalap jatas sağay turabı? Elif? Elif'e cevap aylap söylüyormuş. Sezimtaldık münen çekten aşkan sözler de aittiniz. Abdan oğur soru oldu. Oğur buldu. Yok. Oğuzdan söz düşüp kaldı o. Bağrı son bulut. Men işenim. Men de işenim. Son bulut. Mağa ursat berseñer, eşikke çıkıp kelençi. Мектептер баары бир-бирине окшошот. Парталар, эшиктер, спорт залдары, жаңы же мурдагы окуучулар дайыма окшош. Негизи окууну бүткөндө урша турган бир географ сөз бар. Тарыхчынын машинеси чийлет, химикти жолдон көрсө салам бербей коюшат. Чынында географ эч качан урушпаш керек. Тарыхчынын машинеси чийилбеши керек. Химиядан берген мугалимди көргөндө сөзсүз салам берип, жанына барып, тааныдыңыз ба кай деп колдорунан өбүш керек. Bir dostum bar ile Tuğrul. Aldığı mende matematik. Apastığı pensiyaya çıkan muğalim bolçu. Ekobüs üyüne var basak, apası oğulun tanımayı koydu. Tuğrul apasına garap, Ecey, beni tanıdınız mı dedi. Ecey, apası Tuğrul'a, elbette istedim. Senin karnındaşında var ile 321. nömer dedi. Tuğrul beni garap, Ecey beni uşuntuv isteyip dedi. 661 Cihan Karaca. 513 Buyurşa Aytın. 251 İlayda Biter. 1502 Berk Yılmaz. 215 Mertkan Çalışkan. 685 Bildan Batan Şaver. Thank you.
Kenan ağay, sizde Salihaga çakırıp atat. Kiriniz. Kenan Mırza. Çeçim çıkkan. Бүргүн тасма коомдук теле радио корпорациясында которулуп үндөрү коштолду. Котормонун редакторлары Айгүл Жумагулова жана Орозбек Мусакиев. Үн коштоого Чыңгыз Мамаев, Руслан Орозакунов, Айзада Абдыкалыкова, Арнис Кыдырмышев, Кыял Аданова, Азамат Маданбеков, Адыл Болорбек уулу, Атамбек Шамуратов, Адилет Салдатбек уулу, Салтанат Жумакадыр кызы, Искендер Коначбек уулу, Динара Авазова, Оксана Турарбек кызы, Амантур Абдысалам уулу, Алмаз Шадаев, Жазгүл Имакова, Индира Токтогожоева, Илим Калмуратов, Аруке Калыбекова, Байел Советбеков, Жээнбек Моңошов, Айнаш Аширова жана башкаларга түштү. Үн коштор режиссёру Кыял Төрөгулова, үн иретин топтогон Самара Рысалиева.